Ассалому алейкум, кыргыз элим, кандайсыздар? Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен! Мен мынау Москва шаарында дворник болуп, двордо иштеймин да. Мен сиздерге кайрылганым себеби, мынау Кыргызстандан барып келесиздер да, келгенде сувенир, подарка ала келесиздер да. Мен сиздерден сураганым, манага окшогон нерсени сувенирге алып келбей эле койсоңуздар деп суранганым. Мынау кыргыздын калпагы, манабу дагы бир сувенири, манабу камчы, манабу жерде дагы манандай нерселерди алып келесиздер да, бересиздер. А булар баардыгы мынандай болуп мусорго кетет да. Эми маналар кетсе, кете берсин. Манабу мусорго кетсе, кетсин, манабу мусорго кетсе, майли. Манабу экөө кетпеш керек да мусоргочу. Эми кандай деп ойлойсуздар, билбейм. Менин жеке оюм, бул алып келип подаркага берип жакшы көрүнөм дегениңиздер туура эмес болсо керек экен. Эми сиздерден көңүл үчүн деп алып коет дагы, мынтип мусорго ыргытып берет да.